Ассаламу алейкум, достор! Өзгөндөн салам. Өзгөндүн куршабындабыз. Быйылкы берген көчөттөрүбүз жаңы сорттор. Бул жерге Глейшер, Фолфер, Ред Гигант сорттору тигилген. Туугандар, биз азыр обход кылып, карап жүрүп атабыз да. Анан көпчүлүк көчөттөргө суу койгондо туура эмес болуп калат. Азыр, мисалы үчүн, мына сууну кое бериптир, жапма болуп агып атат да, бузуп кеткен. Башында суучу башында жүрөт, бирок уже жеп кетиптир. Анан тиккенде айтабыз да, ылдыйраак тиккиле, мына немесин чыгарып койгула деп. Мына көм салганда астынчы чукур тигилип калган, анан бою бийигирээк кесилип калган. Жерден 60, кээ бирлери, мына жогорудагылар 80 тигилип калыптыр. Анан тиккенде түз кылып тиккиле, карап койгула деп айтабыз да. Бул жерде келген жаңы сорттор комбинациясы менен бергенбиз. Мына Лоренстер жакшы көп көктөп калыптыр. Самолетко коюш эстен чыгыптыр. Бул астынан чыгып баштаптыр. Мынакей, да, көктөп туруп астынан чыгып кеткен. Шабдалы жогоруда тигилгенби? Бул жерде шабдалы бар. Свит Ледиден 500бү, 400 штук бар. Кималея бар. Азыр ушул сууду ичери менен эле баштайт да. Анан кесилгенден кийин караңыздар, мына кесиле турган жер курч бычак менен кесилсе, мына жер тез бүтөт. Азыр бул жара бүткөнгө чейин канча сууну расход кылат. Ушуну кескенде, туугандар, курч кайчы менен кессеңиздер. Так, анан мынаны бир карыш жогорусуга чейин тазалап коюш керек. Бул сууну ичсе эле топурак отурат, контакт болот, өсүп жөнөйт. Азыр суу берип атат суучусу. Анан мындай шаркыратып, сууну толук агызып бербей, азыраак суу бериш керек. Мына туура эгилиптир, бийигирээк. Мынандай эми бир арык суу агып атат. Туугандар, көчөттү тигип атканда бир катар жакшы, баягы бул эми тирүү жандык да, бөбөккө мамиле кылгандай кылыш керек да. Көчөттү тиккенде ылдыйраак кесиш керек. Биз айтабыз, жерден 50 сантиметр. Мындан азыр бир, эки, үч карыш ашыгыраак экен. Демек, бул 70тен жогору. Муну 50гө түшүрүп коюш керек. Мына жерден ылдыйда калып калган да, ушул бийигирээк болуш керек. Тастан бир айтып коюш керек экен, ылдыйраак тигилип калгандарды, муларды азыр убактысы барда сууруп сууруп койсо болот. Туугандар, биз өзүбүздүн катабыздан үйрөнөбүз көп нерсени. Жерге тигилгенде көчөт бир аз жогорураак болуш керек. Жерге көң салынат, башка түшөт, агып келет, кум келет, ошентип отуруп жер көтөрүлөт. Бизге подвой туура иштеш керек. Азыр Өзгөндөбүз, Өзгөндүн Куршап деген жеринде адырга тигилип аткан бак. Буюрса, бул жерде сонун бакты кылып койсо болот. Дыйканга оомат. Буюрса, бул жерде гиластын жакшы сорттору тигилген. Сиздер менен Багыстыр Кыргызстан каналы болду. Тынч аман болуңуздар, туугандар. Эгерде да сиздерде дагы ушундай ката болсо, бир карап коесуздар. Бул азыр оңдоло турган ката. Кийин муну оңдоп болбой калат.